Эгемендүү өлкөбүздө ар бир ажоонун эрмегине айланып, баштапкысынан эч нерсе калбай түп тамырынан бери өзгөргөн баш мыйзамдын тарых таржымалы. Парламенттик тандоо өнөктүгү турлаган сайын шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү жана толуктоолорду киргизүүгө далалаттанып жаткан эл өкүлдөрүнүн мүдөө максаты кандай? Жумушсуздуктун айынан миграцияда жүргөн ата-энелердин балдарынын жакындарынан оор запкы тартып жаткан көрүнүштөр тууралуу кененирээк баяндап эфирде Жумабаян аналитикалык программасы. Аны мен Акылай Акыналиева алып барам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача түрмөгүнө көңүлүңүздөрдү бурабыз. Баарын эле тегиз жага бербеген эгемен өлкөнүн баш мыйзамы 26 жыл аралыгында 10 ирет өзгөргөн конституциянын баштапкы мааниси сакталдыбы? Шайлоо жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөр кирсе эле парламентке татыктуулар тандалат дегенге кепилдик барбы? Ата-энеси тирүү туруп, алардын мээри менен камкордугунан ажыраган жаңы муун өсүп келе жатат. Миграциянын айынан зордук зомбулукка кабылган балдардын укугун ким коргойт? Өз киндигин өзү кескен эркин өлкөнүн баш мыйзамына быйыл 26 жыл толду. Совет доору урагандан кийин 1993 жылы 5 майда Кыргыз Республикасынын алгачкы конституциясын легендарлуу парламент кабыл алганы маалым. Биринчи баш мыйзам кеминде 3 жылдан ашуун жазылып, кенен чөйрөдө талкууланып, өлкөнүн башкы документинин үстүнөн 70'ден ашуун киши иштегени айтылат. Ал жылы кабыл алынган баштапкы үлгүсү идеалдуу деп эсептелинип, 5 май көз карандысыз Кыргызстандын жаңы тарыхында зор саясий мааниси бар күн катары тарыхта калды. Анткени менен башында эле ээрге кыйшык отурган баш мыйзам эгемен өлкөнүн эрмегине, тагырагы ар бир президенттин саясий оюндарынын куралына айланды. 26 жылдан бери конституция 10 жолу өзгөртүлдү. Себеби бийликке жаңы келген ар бир ажоо өзүнүн жеке саясий кызыкчылыктарынан улам башкаруу системасын бекемдүү аракетин көргөнү жашыруун эмес. Ар бир референдумда баш мыйзам жарандардын жыргалчылык үчүн толукталып өзгөртүлүп жатат деген чакырыктар айтылганы менен көшөк аркасындагы максаты таптакыр башкача болуп, бир гана бийликтин чылбырын кармап турган адамдын амбициясы болгонун тарых тастыктады. Мисалы, өлкөнүн башкы документинин кабыл алынганынан бир жыл өтүп өтпөй, кандайдыр бир маанилүү мыйзамды элдик добушка коюу жана жогорку кеңеште эки палаталуу парламентке айлантуу жөнүндө эки суроону койгон референдум өткөнү белгилүү. Жалпысынан Акаевдин тушунда баш мыйзам 5 жолу өзгөртүүгө дуушар болду. 2003 жылы өзгөрүлгөн референдум ошол мезгилдеги оппозициянын каарына калганы эч кимдин эсинен кете элек. Анткени жаңы редакция Акаевке бийликти узурпациялап алууга жана 3-чү президенттик мөөнөткө барууга шарт түзгөн. 2007 жылы кабыл алынган кезектеги версиясы парламенттин партиялык формага өтүүсүн бир эле адам катары менен 2 ирет президент болуп шайланбайт деген өзгөртүүнү алып келген. Ал эми 2010 жылдагы референдумду өлкөнүн тарыхындагы орчундуусу десек да болот. Бул жылы мамлекет президенттик башкаруудан парламенттикке өттү. Мунусунда баш мыйзамды 2020 жылдын сентябрь айына чейин өзгөртүүгө мораторий киргизилген. Бирок ага карабай, экс-президент Алмазбек Атамбаев 2016 жылы Жогорку Кеңештеги 4 фракция аркылуу конституциялык реформаны демилгелеп, президенттин ишмердүүлүгүн чектеп, премьер-министрдин ыйгарым укуктарын күчөтүүнү сунуштайт. Жыйынтыгында баш мыйзамды өзгөртүүгө жалпы шайлоочулардын 42,9% добуш берип колдоо тапкан. Кыскасын айтканда, бийлик мунарасында отургандар чыдабай кетип, уламаны өзгөртүп, бурмалап, өз бийликтерин жана байлыктарын бекемдөө жолуна түшкөнү айтпаса да белгилүү. Албетте, мындай кадамдар эл менен бийликтин ортосундагы ажырымды күчөтүп, элдин бийликке болгон ишенимин жоготту. 26 жылдан бери бага ачылбаган баш мыйзамдын тарых таржымалы тууралуу кийинки материалда сөз болот. Мындан туура 26 жыл мурда, тагырагы 1993 жылдын 5 майында легендарлуу парламенттин 12 сессиясында Кыргызстандын баш мыйзамы кабыл алынган. Ошол учурдагы парламенттин 350 депутаты кабыл алган конституция өлкөдө күчтүү президент, чечүүчү ролго ээ болгон парламент болуп, бийликтин тең салмактуулугу сакталган. Бирок бир жыл өтпөй референдум жолу менен кайрадан иштелип чыккан. Ошондон кийин ар 2 жыл сайын алмашып турган. 98 жылы элге, социалдык маселелерге, элдин тагдырына
түздөнтүз терс таасирин тийгизе тургандагы нормалар кирип кеткенде 98 жылкы конституциялык өзгөрүү ушунчалыкка чейин бай последствиясы мына жакшы болгон эмес да. Бир эле мисал катары баякы биздин алги кен байлыктарчы. Ошо кен байлыктар жеке менчиктерге берилүү жолдору, жерлер жеке менчикке берилүү деген ушундай немелер кирип кеткен да. Андан кийин алги көп жарандуулук деген, кош жарандуулук деген да ошо 98 жылы кирип калган. Акаевдин тушунда конституция 5 жол өзгөрдү. Анын жолун кийинки президент Курманбек Бакиев табулаган. Ар бир өзгөрүүдө мамлекет башында турган адамдардын укугу кеңейип отуруп, акыры 2005-2010 жылдардагы элдик толкундоого алып келди. Кайра-кайра киргизиле берген жаңылануу эки бийликке жакшылык алып келген жок. Бакиевдин бийлиги кулагандан кийин убактылуу өкмөттүн декрети менен референдум дайындалып, мамлекет башчыны шайлоо менен баш мыйзамдын жаңы версиясы сунушталган. Ошондон кийин Кыргызстан президенттик парламенттик башкаруу системасын тандап алды. Ушу 2006 жылы болсо керек, ушу күз айларында бир айда 3 жолу өзгөртүү киргизилген. 3 жол конституцияны ушу Бакиевдин убагында бир айда 3 жолу кайра-кайра конституцияны өзгөрткөнбүз да. Ушундай конституциябыз өзгөртүүлөргө жолугуп, анан мындай жамаачыланып отуруп, бүгүнкү күндө конституциябыз эми баягы 2010 жылы, 2011 жылы кабыл алынган 2010 жылдан кийин иштетилген конституция абдан жакшы иштетилген болчу. Бирок 2016 жылы тилекке каршы ал конституцияны дагы өзгөртүп, баягы немелик башкаруу системасына бир топ өзгөртүүлөр кайра эле кирип калды. 2010 жылкы конституция 2020 жылга чейин өзгөрбөсүн деген норма киргизилгени менен 2016 жылы Атамбаев өлкөгө коркунуч келтире турган бомбалар жашырылган деген куршултоо менен дагы бир жол өзгөрткөн. Конституция боюнча мамлекетибиздин өнүгүшү боюнча реформаларды өкмөт даярдап жогорку кеңештин кароосуна чыгарыш керек. Жогорку кеңеш элдик орган катары эл менен шайланган элдин өкүлү катары ошол ар бир тарап чоң тараптарда кандай өзгөрүүлөр болуш керек, кандай реформа болуш керек, ошону жогорку кеңеш өзү аныкташ керек биздин конституция боюнча дагы. Бирок тилекке каршы ошол экс президенттин тажрыйбасы менен бул берене одоно бузулуп келген, анан кийин ошол боюнча эле калыптанып азыр дагы практикада калып калды да. Негизги мыйзам канчалык жаңыланбасын, ал бийлик башына келген ар бир президенттен жана анын айланасындагылардын кызыкчылыгына иштегендиги жашыруун эмес. Өзгөрүүлөр көбүнчө баягы бирөөлөрдүн саясий бир кандайдыр бир максаттарды багыттап ошонун эмесинен чыккан да, алкагынан чыккан. Негизги максат бул премьер министрди күчөтүү, парламентти алсыздандыруу болгон. Мисалы президенттин ыйгарым укуктарын ала турган болсок, ал жерде эч нерсе өзгөргөн эмес. Бирок премьер министрдин ыйгарым укуктары күчөгөн да. Ошон менен ошол кезде бийликте турган адамдар кандайдыр бир өздөрүнүн максаттарын көздөп ошол өзгөрүүлөрдү демилгелеп киргизишти да. Апрель окуясынан кийин кабыл алынган баш мыйзамды идеалдуу деп айтууга дагы болбойт. Анда да көптөгөн улуттун кызыкчылыгы эске алынбай калган. Бир эле мисал ички жана тышкы саясатты жүргүзө турган орган так көрсөтүлгөн эмес. Ошол эле учурда президент парламент жана премьер-министрдин укуктары тең бөлүнүп калган. Азыркы жоопкерчиликтен качып бири бирине шылтаган көрүнүш ушунун кедергиси. Ошол эле баш мыйзамдын биринчи беренесинин экинчи пунктунда турат Кыргызстан деген эгемендүү мамлекет катары тиги ички тышкы саясатын ишке ашырат депчи баягы. Мына саясатты ишке ашырыш үчүн саясатты эң биринчи аныктай турган мамлекеттик орган керек. Ушул мына азыркы биздин баш мыйзамыбызда кайсы мамлекеттик орган бийликтин бутагы баш тиги мамлекеттик саясатты аныктайт, ошого багыт берет. Бул дагы жок бизде. Ошон үчүн баш мыйзамда жакшы жоболор бар, бирок алар иштебейт. Алардын иштебегенине ким күнөөлүү? Эл күнөөлүү эмес. Буга чейинкилериндеги кемчиликтерди эске алуу менен негизги мыйзамды өзгөртүү кайрадан көтөрүлүүдө. Өзгөчө президент Сооронбай Жээнбековдун 11 апрелдеги парламент жыйынында сүйлөгөн сөзүнөн кийин анда мамлекет башчы өкмөттүн ишин баяндап берген. Ушундан кийин келерки жылы баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү мөөнөттө аяктаса, башкаруунун анык саясатын аныкташ керек деген маселе күн тартибине коюлду. Кыргызстанда же баягы эл өзү чечиш керек, же парламенттик өлкөгө баратабызбы, парламенттик өлкөгө, же президенттик өлкөгө барыш керек деп. Мен бүгүн дагы бир нерсени түшүндүм. Бул жерде себеби дегенде баягы эгер тажрыйбалуу ар бир мамлекетте, биздин Кыргызстанда да эгер тажрыйбалуу баягы экономиканы, чарбаны жакшы түшүнгөн президент болсо, премьердин деле эч кандай кереги жок экен деп ойлойм да. Себеби конституциянын негизги максаты коомдо демократияны, башкача айтканда эл бийлигин орнотуу, жарандардын укуктарын сактоо жана калктын муктаждыгына жооп берген баш мыйзамдык түзүлүштү калыптандыруу. Негизги үч багыт камтылганы менен ал жүзөгө ашпай эле бир уч топтун кызыкчылыгына кызмат кылып келе жатканы жашыруун эмес. Дүйшөн Шаршембеков, Алтынбек Кубанычбеков, Жумабаян.
Аларада кезектеги парламенттик шайлоого шымаланган депутаттардын активдүүлүгү байкала баштады. Көпчүлүгү аймактарга чыгып, жада калса чет өлкөлөргө чейин барып, шайлоочулар менен жолугушууларды уюштуруп, тымызын үгүттөөгө өтүшсө, айрымдары шайлоо жөнүндөгү мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү үчүн долбоорлорду сунуштап жатат. Бирок өзгөртүүлөр менен толуктоолор көбүнчөсү абалды жакшыртпай, жыйынтыгы көңүл жубатарлык болбой калганын турмуш тастыктаган. Себеби демилгеч топтор мыйзам долбоорлорун коомдун жалпы кызыкчылыгы үчүн эмес, чакан бир топко ылайыктап даярдашы мүмкүн. Мындай жагдай болбош үчүн ар бир документтин долбоору коомдук талкууда ийне жибине чейин изилдениши керек. Азыр Кыргызстанда шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү боюнча 4 мыйзам долбоору иштелип чыкты. Биринчиси Исхак Масалиев менен Жанар Акаев тарабынан даярдалса, экинчисин Бакыт Төрөбаев жетектеген 17 депутаттан турган топ сунуштаган. Үчүнчүсү боюнча Атамекен фракциясы демилге көтөрдү. 4-үнчү мыйзам долбоорун президент түзгөн жумушчутоо иштеп чыгып, парламенттин тиешелүү комитетинин кароосуна киргизди. Алардын үчөөсү системаны толугу менен өзгөртүүнү колдосо, жумушчу топтун долбоору азыркы шайлоо мыйзамдарына бир аз толуктоо жана өзгөртүүлөрдү киргизет. Мисалы, Масалиев менен Акаев демилгелеген жаңы мыйзам преференциалдык шайлоо укмасы деп аталат. Мында эл бир гана партияга эмес, партия тизмесиндеги ар бир талапкер үчүн добуш бере алат. Бул ыкма пропорционалдык, партиялык жана мажоритардык көп мандаттуу шайлоо системаларынын айрым артыкчылыктарын ичине камтыйт. Эң негизгиси, өзгөртүүлөрдүн демилгечилери кайсы бир партиянын диктатурасынан арылуу максатын көздөйт. Мүмкүн бул ишке ашып кетиши мүмкүн. Себеби мындай система айрым өлкөлөрдө жаман эмес жыйынтыктарды көрсөтүп жатат. Бирок саясий талдоочулардын пикиринде преференциалдык шайлоо ыкмасы Кыргызстандын шартында партиялык системанын өнүгүүсүн кыйындатышы ыктымал. Атамекен фракциясы аймактык шайлоо округтарында 2 бюллетен менен партияга жана талапкерге добуш берүү ыкмасын сунушкалууда. Ал эми 17 депутат иштеп чыккан долбоордо партиялык шайлоо принциби сакталып, бирок партиялык тизмени түзүүдө аймактык өкүлчүлүк эске алынган. Учурда бул мыйзам долбоорлорунун айрымдары коомдук талкууда болсо, кээ бирлери тийиштүү комитетте каралып жатат. Негизи Кыргызстанда президенттик болобу, парламенттик болобу шайлоо алдында мыйзамга өзгөртүү киргизүү адатка айланган. Алыс барбай өткөн жылы президенттик шайлоо алдында президентти жана жогорку кеңеш депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамга бир пакет менен 300 жакын өзгөртүү киргенин эске салалы. Ал эми бүгүн сөз болуп жаткан 2018-2020 жылдарда шайлоо мыйзамдарын өркүндөтүү стратегиясы үчүн сунушталып жаткан мыйзам долбоорлору бири-биринен эмнеси менен айырмаланат жана кандай артыкчылыктары бар, кесиптешим билип көргөн. Парламенттик шайлоо чукулдаган сайын бул багыттагы мыйзамды өзгөртө калып, татыктуу депутат болуп шайланып келүү аракеттери жанданды. Ага ылайык бир учурда 4 мыйзам долбоору демилгеленди. Шайлоо мыйзамдарын өнүктүрүү боюнча президенттин алдында түзүлгөн жумушчу топтун сунушунда олуттуу деле өзгөрүү жок. Азыркыга азын оолак өзгөртүү жана толуктоолорду киргизип жатат. Болгону шайлоочулардын тизмесин аныктоону каттоо кызматынан борбордук шайлоо комиссиясына өткөрүп берүү камтылган. Партиянын тизмесине кирген ар бир талапкер, анын жакындарынын мүлктөрү, тапкан байлыгынын бардыгын декларацияда көрсөтүшү милдеттендирилет. Ошол эле учурда жергиликтүү кеңештин депутаты болом деген жарандын орто же техникалык билими болушу зарыл деген норма киргизилүүдө. Саясий партия шайлоо участкасына барып толтура бир нече кишилерди список менен берчү эмес беле, бир шаардан бир шаарга жылдырып же ошондон качалы деген негизинде форма 2 ушул мыйзамдар эгерде жогорку кеңеш менен кабыл алынса, форма 2 менен арызды бериш үчүн адамдар идентификациядан өтүш керек болот. Өзлөрү участокко келип идентификациядан өтүш керек болот. Ал эми Алмамбет Шыкмаматов сунуштап жаткан мыйзамда 7 облус, 2 шаар жана сыртта жүргөн мигранттар өзүнчө бир округ болуп түзүү сунушталууда. Калктын санына жараша 120 орунга ылайыкталып, тизме иштелип чыгат. Чечүүчү күн келгенде жарандар партияга, андагы купулуна толгон талапкерлерге добушун берет. Кандидаттардын саны 3 же 4 болушу мүмкүн. Болочок эл өкүлдөрүн тандоо ушул нукта жүрсө, анда парламентке ар тармактан акчасы жок, бирок тажрыйбасы жетиштүү адамдар келерин Шыкмаматов биздин каналга курган маегин билдирген. Ошол тизмен арасынан адамдар партияга добуш берет, биринчиси, анан экинчиси 3 адамга добуш берет. 3 адамга. Бул анткени бир адам бир эле адамды жактырбайт да, бир 2-3 адам жагат. Бул мыкты, бул мыкты, бул мыкты деп аягында штрих-код менен жанагындай электрондук урналар өзү эсептегенде эле автоматтуу түрдө адамдык фактор болбойт. Автомат урна өзү эсептеп коет. Ошондо списоктан өзү эле чыгып калат. Ошондо элден суурулуп чыгат мыктылар.
Исак Масалиев менен Жанар Акаев демлегилеп жаткан мыйзамда партияга жана андагы татыктуу талапкерлерге добуш берүү көрсөтүлүүдө. Бардык процесстер электрондук түрдө жүргүзүлсүн деген талап киргизилди. Ошентип биз 2016-жылдан биринчиден бул добуш бергенде мен ушул партияда ушул киши бар экен, ушул кишини колдойт элем деп добуш берип да. Ошондуктан мен ойлоп атам, бир аз мындай так болуп калат, эртеси күнү шайлоо бүткөндөн кийин тизме ким биринчи, ким онунчу, ким жүзүнчү деп талаш болбойт. Ошондо ушул партиянын ичинде кимиси кайсы биринчи орунга чыгат, кимиси 90-чу болот, кимиси 100-чу болот деп ушул маселени чечүүгө мүмкүнчүлүк берет да. Төртүнчү болуп сунушталып жаткан долбоордун авторлору вице-спикер Мирлан Бакиров жана Бакыт Төрөбаев. Алардыкы Шыкмаматовдукунан эч айырмаланбайт. Ар бир облус, эки шаар өзүнчө округ болуусу көрсөтүлгөн. Болгону саясий партиянын аймактарда бөлүмдөрү, аларда 7000 кем эмес катталган мүчөлөрү болууга тийиш. Сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун 10-чу беренесинде саясий партияны уюштуруу съездинде мамлекеттик органдардын жана кызмат адамдардын алдын ала уруксаты жок эркин түзүлөт. Саясий партия анын аймактык бөлүмдөрүн түзүү, саясий партиянын уставын бекитүү жана программасын кабыл алуу тууралуу, анын жетектөөчү органдарын түзүү жөнүндө уюштуруу съездинде чечимдер кабыл алынган күндөн тартып түзүлдү деп эсептелет. Шайлоо мыйзамдарына киргизилип жаткан өзгөрүүлөр жана толуктоолордон жарандардын толук түшүнүктөрү жок. Коомчулуктун бул боюнча ою ар башка. Бири бир мандаттуу округ керек дешсе, айрымдары жарымы партиядан, жарымы округтан. Кээ бирлери азыркы система менен шайланып келиши туура деп эсептешет. Мен оюмча бир эле мандаттуу керек го. Анткени ар бир адам өзүн тандайт да. Ошо биз билебиз да кимди шайлап атканыбыздычы. Бир эле мандат болгондо. Биз бир адамды көрсөтсөк, ошону шайласак, ошол бийликке келсе, ошондуктан өзүнүн ойлорун жакшы айткан адамды биз шайлай алабыз деп ойлойм да. Мне кажется, лучше будет по партийным спискам выбирать, потому что как бы там указаны фамилии, и ты можешь как бы разузнать об этом человеке какую-то информацию. Азыр 50% менен келген, жарымысы одномандатный менен, жарымысы партийный система менен келген туура деп ойлойм. Долбоорлордун ичинен президенттин алдында түзүлгөн жумушчу топтун сунушуна нааразычылыктар айтыла баштады. Себеби курамга эл өкүлдөрү киргени менен иштеп чыгууга катышпагандыктан депутаттардын түшүнүгү жок. Мүчөлүккө дагы тажрыйбасы төмөн. БШК менен пикири бир болгон эксперттер, жарандык коомдун өкүлдөрү кирип калгандыгы, көз карандысыз, пикирин эркин айта билген жарандар киргизилген эмес. Андыктан убакыттын өтүшү менен жумушчу топтун долбоорун сүрөгө алуу башталып, ал тургай парламенттен колдоору айдан ачык. Президенттин алдына жумуш топуна атынан дагы бир мыйзам долбоору түштү. Албетте аны мыйзам боюнча депутаттарга сунуштап, ошол эле Абдулахап Нурбаев, башка депутаттар демилге чогуп, 20 жакын депутат демилге чогуп колдоп берди. Бирок кечээки талкуудан көрдүк, депутаттар жакшы бул мыйзамды түшүнгөн жок биринчиден. Анткени өзүлөрү иштеп чыккан эмес. Ошол эле кайра сот реформасына окшошуп, башка бирөө иштеп чыккан. Ошол саясатка, мамлекеттик ишке же болсо эл менен иштешкенге, элдин кызыкчылыгын коргогонго тажрыйбасы жок адамдар кайрадан иштеп чыгып мыйзамды депутаттарга коркошкан да. Сунушталган мыйзамдардын авторлорунун ортосунда кызыкчылыктардын кагылышы башталды. Кыргызстандын шайлоо системасында биздики идеалдуу десе, ошол эле учурда бардыгы чогуу каралып, окшош болсо кошуп, карама каршы келгендерин талдап чыгып, анан бирдиктүү бир мыйзам долбоорун иштеп чыгууну демилгелөөдө. Талкууга келгенде депутаттар керектүүсүн жана кереги жогун илгеп алат. Азырынча президенттин алдында түзүлгөн жумушчу топтун сунушу тармактык комитеттин кароосунда болсо, калганы коомчулуктун талкуусунда. Мирлан Маматалиев, Дүйшөн Шаршенбеков, Алтынбек Саакиев, Жумабаян. Бул аптада баш калаадагы Алтын Казык конушунда тарбиялоо үчүн 9 жаштагы баланы жеңил унаага байлап алып сүйрөгөн окуя бүт кыргызстандыкты беймазага салды. Көрсө мындай кадамга жеткинчектин тайекеси ал уурлук кылган үчүн жазалоо максатында барган. Жыйынтыгында баланын денеси тытылып көк ала болуп ооруканага жеткирилген. Бул учурда жеткинчектин апасы Орусияда иштеп жүргөнү белгилүү болду. Эне уулун бир тууган инисине убактылуу таштап кеткен. Окуядан кийин баланын апасы Бишкекке кайтып келди. Бирок мындан зомбулукка кабылган баланын абалы жакшырып кетти деп айтуу кыйын. Ал эми шектүү катары тайекеси кармалып, соттун чечими менен 3 күн өтпөй үй камагына чыгарылган. Мындай жүрөктүн үшүн алган окуялар Кыргызстанда алгачкы жолу катталган жок. Ата энеси тууган уруктарына же тааныштарына табыштап кеткен айрым наристелер ошол эле адамдардын колунан запкы гана көрбөстөн өмүрүнөн кол жуугандары да жок эмес. Учурда 5 кароосуз калган баланын төртөөсүнүн ата энеси сыртта эмгек миграциясында жүргөндөр. Расмий
Аймактарда 200 000 бала атененин камкордугусуз калган. Демек атене мээр менен камкордугунан куржалак калган жаңы муун өсүп келе жатат. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги атенеси мигрант болуп жүргөн балдарды туугандары убактылуу милдеттүү камкордук алуу механизмин ишке киргизүүнү көздөп жатат. Ага ылайык атене баласын таштап чет өлкөгө кеткенге чейин баласын мыйзамдуу түрдө убактылуу багып турган адамды таап, табыштап кетиши керек. Мындай шартта баланы багууга милдеттендирилген адам жоопкерчиликти сезет жана балага кордук көрсөтүү азаят. Негизи эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча балдар кодексинде ата-энеси балага камкордук кыла албай калган учурда аны сөзсүз түрдө камкордук кыла турган камкорчу же көзөмөлгө алган бирөөнү дайындоо жөнүндө айтылган. Бирок ар кандай кагаз иштеринен качкан мигранттар балдарын тааныш тууган туушкандарга таштагандыктан аянычтуу окуяларда катталып жатат. Адистердин айтымында жашы жетелек балдардын улам зордук зомбулукка кабылып жатышы балдардын укугун коргоо боюнча мамлекеттик саясаттын алсыздыгынан кабар берет. Теманы кийинки материал менен улантабыз. Жээнин БМВ унаасына байлап 20 метр аралыкка сүйрөгөн тайкеси мындай кадамга оорулук кылган үчүн тарбиялоо бир чети жазага тартуу максатында барган. Окуя 27 апрелде Алтын Казык конушунда болгон. Ошол эле күнү тартип сакчылары шектүү катары 23 жаштагы баланын тайкесин кармашкан. Баш коргоо чарасын кароо учурунда 1-май райондук соту үй камагында калтырган. Азыркы учурда иликтөө иштери жүрүп жатат. Ал эми жогоруда айтылган кылмышка шектүү деп БС аттуу жаран ошол эле күнү Бишкек шаарынын 1-май сотуну тарабынан БСке бөгөт коюу чарасы катары жашаган жерин таштап кетпөөгө тандалып сот залынан кой берилген. Учурда жаш өспүрүмгө карата соттук медициналык экспертизалар дайындалып, алынган маалыматтар негизинде жаш өспүрүм туугандарынын кароосунда калтырылган, апасы Москва шаарында иштеп жүргөндүгү тууралуу аныкталган. Бул факт боюнча 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштар жана жоруктар бирдиктүү реестрына катталып, бейбаштык фактысы боюнча сотко чейинки тергөө иш амалдары жүргүзүлүп жатат. Жергиликтүү тургундардын айтымында эртең менен үй бүлө такси менен үйдөн чыгып жатышкан. Баланын тайкеси ичимдиктен алыс, чылым чекпейт. Ал тургай 5 маал намаз окуган киши. Анткени менен мынчалык түшкө кирбеген окуя коңшулардын оюна да келген эмес. Запкы жеген бала апасынын туугандарынын колунда көптөн бери тарбияланып келет. Атасы жок, энеси Орусияда иштеп жүргөн. Эртең менен туалетке баратканда ошо сүйрөп баратканын көрүп, ана менин балам, бул кошуна. Булардын да тууган чалышы болуп кетет экен. Мына бул эки кошуна көрдү, анан элдер чогулуп калышты, тияк бияк болуп. Жакшы эле семья, ошо айтып атпаймы, намаз окуйт эле, бир эле небереси бар. Ошо кызынын баласы ушу. Кирип эле бияктан ар жака барып, тез жерден же ушул жерден бе баягы чечип колунан жиптичи. Сүйрөптүр бул баланы жип. Сүйрөптүр деп атышат, анан анча сүйрөнгөн элет. Окуядан соң тестиер 3-чү балдар ооруканасына жеткирилген. Дарыгерлер дароо текшерүү алганда денесинде сүйрөлгөндөн кийинки тытылган жараттар калып, соккудан кан талап калгандыгы да аныкталган. Ошондон бери абалын сурап бир дагы жакындары келген эмес. Баланын учурдагы жагдайы боюнча оорукананын башкы дарыгери маалымат берүүдөн баш тартты. Сыягы эртеңки ызы чууга аралашкысы келген жок окшойт. Бир номуру бар экен, биз эртең менен чалып эч ала албай койдук. Жок. Дене тургундарды эч туура эмес. Тогуз жаштагы Жанарбектин апасы кесиби боюнча чет тил мугалими. Москвада адистиги боюнча эмгектенип жаткан. Баласынын окуясынан кийин дароо мекенине келип, тергөөчүлөргө көрсөтмө берди. Көкүрөк күчүгүнүн жалпы жарандык паспорту болгондуктан, аман эсен сакайса өзү менен чогуу Россияга алып кетүүнү көздөдү. Ал жакта баласы үчүн бардык шарттар бар экенин айтат. Уулу менен кездешкенден кийин эне акыйкатчы аппаратынын кызматкерлери менен жолугушту. Анда алар тайкесинин кордугунан кийин Жанарбекке өзгөчө камкордук керектигин белгилешти. Медайымдардын билдирүүсүндө жабыркаган тестиердин абалы туруктуу. Баарынан өкүнүчтүүсү катуу коркуп калган. Азыр билинбегени менен эрезеге жеткенде ден соолугуна терс таасири тийгизиши мүмкүн. Андыктан азыртадан баштап моралдык жактан колдоо көрсөтүү зарыл. Апасы сыртта иштеп жүргөндүгүн эске алганда, бала сакайып чыккандан кийин кайра эле кордогон тайкеси менен чогуу жашоосун улантуу каргасыз. Бул жагдай терс таасирин тийгизип, мындан аркы жашоосу басынтуу менен өтүшү мүмкүн экендигин психологдор айтышууда. Психологиялык травма бул баягы балта менен эле башка чапкандай же болбосо бычак менен эле сайып алгандай эле болот да, андан дагы күчтүү болушу мүмкүн да. Баланын психологиясына берген таасири кийин эмне кандай натыйжа берет, мунун алдын айтыш азыр кыйыныраак болуп турат.
колдон келишинче аны психологиялык жолдор менен аны сооротуп өз акыбалына кайра кайтышка иштеп керек да. Үрөй учурган окуядан кийин балдардын укуктарын коргоо боюнча маселе жогорку кеңеште кайрадан көтөрүлдү. Бул жумадагы ар кыл маселелер саатында айтылып, жеткинчектерге карата зордук-зомбулуктардын алдын алуу зарылчылыгы белгиленди. Ал эми Жанарбекти кордогон тайкесинин ишин сот органдары акыйкат карап, татыктуу жаза бериши зарыл. Ушул нерсени дагы бир социалдык өнүктүрүү жана эмгек министрлигине тапшырып, ушул нерсени бир катуу көзөмөлгө алсак, деги эле ушул балдарыбызга аяр мамиле, камкордук мамиле кылбасак, бизде коомубуздагы тез көрүнүштөрдүн көпчүлүк ушу булагы ошол тараптан болгонун дагы биз баарыбыз билебиз да. Укук коргоочулар тайкенин мындай аракети жашы жете электерге көрсөтүлгөн зордук-зомбулук катары баалашат. Ырас колуң менен жасаган ишин мойну менен тартышы керек деп эсептешет. Үй камагына чыгарылгандан кийин шектүү суудан кургак чыгып кетет деп айтууга да болбойт. Жеткинчектин мындан аркы келечегин эске алганда туугандарынын кысымы астында жалган көрсөтмөлөрдү берип коюшу мүмкүн. Текшерүү учурунда тартылган видеодо сарайдан кулап түштүм деп айтканын көрүүгө болот. Ал сарайга чыгып чыгып кеттим. Эже, уксаң адам. Өзүң өрө чоң эле сарайдан чыксаң, бир жерин гана де, моңдан бери айылбайт де. Сүйлөлгөн да унун жекеси. Его родственник тайкеси болот ал. Человек, который нанес угрожающий жизни и здоровью. Анын тайекеси баланын өмүрүнө ден соолугуна зыян алып келген жараттарды пайда кылды. Бизче алганда бул аракеттер оор кылмыш категориясына кирет. Андыктан тайекеси каякта экенин аныктап, аны табуу кажет. Себеби ал өз аракетине ылайык жооп бериши керек. Анында сот эмне себептен аны кое бергени белгисиз. Айта кетчү нерсе, баланын апасы эмне себептен аны мындай кооптуу абалга таштап кеткен. Өзүңүздөр билгендей эле жакшы ата-энелер бар. Өз балдарын жакын адамдарына жоопкерчилик жүктөп, аларга шарт түзүп берип калтырып койгон. Бирок тилекке каршы кээ бир ата-энелерге баары бир. Себеби өз баласын көрүнгөн бир туугандарына таштап кете берген. Мындай учурда аларды ата-энелик укуктан ажыратуу абзел. Үй бүлөдөгү зордук-зомбулукка көп учурда туугандардын колунда калган мигранттардын балдары кабылып жаткандыгы жашыруун эмес. Балдардын бейпил жашоосун камсыздоо аракети болгону менен коомчулуктун аң сезими ойгон моюн абал өзгөрбөшүн адистер белгилешет. Дүйшөн Шаршембеков, Калыс Сакибаев, Жумабаян. Сиздер NewsTV телеканалынын журналисттери даярдаган Жумабаян аналитикалык программасы менен тааныштыңыздар. Өлкөдө жалаң гана жакшылыктар болсун деген тилек менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.